Биздин элибиз таланттарга бай. Анын арасында жаштар ham бар. Достор, жаштардын жаш талант рубрикасынан көрө аласыңар. Достор, чындыгында силердин араңарда таланттуу достор арбын. Ошо таланттуу достордун өнөрүнү жаш талант көрсөтүүсүнөн чагылдырып беребиз. Ким экени кызык болуп жатабы? Анда биздин көрсөтүүбүздү аягына чейин көргүлө. Бүгүнкү көрсөтүүдө Баткен районунун Балдар музыкалык мектебинде билим алып жаткан Айназик Абдималикованын өнөрү менен бөлүшөбүз. Айназик качантан бери комузда ойнойт, кимден үйрөнүп жатат? Толугураак жакындан таанышалы. Саламатсызбы? Ага өзүңүз жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатчылык, мен атым Абдималикова Айназик. Мен 13 жаштамын. Баткен районунун Жомарт Бөкөнбаев орто мектебинин 7-классынын окуучусумун. Сизди комуз ойнойт деп уктук. Качантан бери алектенесиз? Мен комузду 4 жылдан бери алектенем. Комуз чертип калууңузга ким себепкер болду? Менин чоң энем себепкер болду. Анда бизге бир чыгармаңызды аткарып берсеңиз. Мен азыр сиздерге чайкама деген күнү чертип берейин. Чоң рахмат. Комузду кимден үйрөнүп жатасыз? Артыкова Бурмагүл эжекейден үйрөнүп жатам. Канча жылдан бери? 4 жылдан бери. Комуздун коштоосун ырдай аласызбы? Бизге ырдап бербейсизби? Мен силерге ыргыздарга кетели деген ырды арнап чертип берейин.
Рахмат. Кайсы сабакты жакшы көрөсүз? Мен математика сабагын жакшы көрөм. Бош убактыңызды эмне менен өткөрөсүз? Бош убактымда мен апама жардам берем жана китеп окуйм. Үй бүлөңүздөн музыкага ашыктуулар барбы? Жок, мен биринчилерден болуп чыгып жатам. Келечекте ким болгуңуз келет? Эгерде башка кесиптин ээси болсоңуз, комуз жер талантыңызды таштап койбойсузбу? Келечекте мен мугалим болгум келет. Жок, мен таштап койбойм. Маек изичиниктер алдында өзүңүз жакшы көргөн бир чыгармаңызды аткарып берсеңиз. Анда мен сиздерге Божорго деген чыгарманы чыртып берейин. Рахмат, өнөрүңүзгө береке. Алдыда биздин көрсөтүүбүздүн каармандары үчүн оюн бар. Анда кийинки бөлүккө өтсөк. Оюн Пелус рубрикасы башталды. Бул турмукта биз каармандар үчүн тапшырма даярдап койгонбуз. Ошол тапшырманы аткарууга туура келет. Анда мен оюндун шартын түшүндүрүп кетейин. Сизге 1 мүнөт убакыт берилет. Ошол убакыттын ичинде бир канча ырды ырдап жетишип калышыңыз керек. Кыскасы сиз ырды улантып кете беришиңиз керек. Оюндун шарты түшүнүктүү болгон болсо, анда биз оюнду баштайбыз. Даярсызбы? Кеттик анда. Даярмын. Чыныгы жүздөр менен, чыры жок сөздөр менен, жаркырап күлүп турган, жайнаган көздөр менен. Башка. Назик манжа клавишке жан салып, дүйнө барат сыкырына арбалып. Башка. Ой комузчу, чертип койчу комузду, элжиресеңе жүрөк, бийик чыгар добушту. Башка. Жүрер чишип кетели өрүк зарга. Башка. Апапак жолук салынып, амандык. Башка. Алато ак калпагын кийген кезде. Башка. Ак мөңгүлү асказолор талалар, эли биздин жаны менен барабар.
Башка. Ар бир жандын эч биз билбесири бар. Чоң рахмат, сиз биздин оюну жеңүүчүсү болдуңуз. Биздин көрсөтүүбүздүн демөөрчүсү Келкелдикөнүн атынан бул сонун китепсизге береке беребиз. Келкелдикөнүн каалаган окуу куралын тапсаңыз болот. Урматтуу Баткен шаарынын тургундары, шаарыбыздын дал ортосунда жайгашкан Келкел дүкөнүнө чакырабыз. Келкел канцелярдык дүкөнүнөн каалаган кеңсе буюмдарын, окуу куралдарын жана окуу китептеринин түрлөрүн таба аласыз. Дареги Баткен шаары, Нургазиев көчөсү 27. Болжол Газпром май куючу жайынын бет маңдайы. Достор, Айнази кечеге чыгармачылык ийгилик каалайбыз. Көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Мен сиздер менен коштошом. Бизге бөлүнгөн убакыт чектелүү. Эс алуу күнүңөр көңүлдүү өтсүн. Балакай көрсөтүүсүнөн көрүшкөнчө. Достор, ишемби жана жекшемби күндөрү эфирден көрүшкөнчө.